Түндөсү турганда зикири. Кайсы зикирлерди кылат эле? Кайсы аяттарды окуйт эле? Тахаджуддачы. Пайгамбарыбыз түнү турганда биринчи ямсахун наум ан важхи бияди. Эң биринчи сүннөт ушул эле. Кол менен өзүнүн көзүн укалайт эле. Мына сүннөт ушу экен да. Көзүн укалайт эле дейт. Андан кийин башын асманга көтөрөт эле, такбир айтат эле 10 жолу дейт. Аллаху акбар, Аллаху акбар. Ва яхмаду ашран, 10 жолу альхамдулиллах айтат эле, альхамдулиллах, альхамдулиллах. Ва якул андан кийин субханаллахи ва бихамдихи ашран. Буну дагы 10 жолу айтат эле. Такбир, андан кийин тахмид деп, альхамдулиллах, Аллаху акбар 10 жолу, альхамдулиллах 10 жолу, субханаллахи ва бихамдихи, субханаллахи ва бихамдихи 10 жолу. Анан субханал маликул куддусту 10 жолу. Ва якра хаватима сурати Али Имран. Али Имран сүрөсүнүн акыркы аяттарын окуйт эле.